Кандайсың? Бүгүн бир уурулук кылам деп аса позорный патрон болбодубу? Эртең менен жана Арузат воротадан сыртына чыгып кетти да, чуркап ону алып келейин деп чыксам эле, наракта столбанын түбүндө аса түрүлгөн жанагы неме, телефондун зымдары болот го, эптеме зым түрүлүп, жапжаңы зым жатыптыр. Анан эки ягыма аста карасам, эч ким жок. Зымды алдым дагы, кир жайганга өлүп эле калат экен деп, чуркап үйгө, воротага алып кирип койдум. Кайра чуркап чыгып, Арузатты алып келдим. Чуркап кетип калды эле. Кайра Арузаттын тапочкасы түшүп калганына кайра чуркап чыгып, Арузаттын тапочкасын алып келдим. Келсем, наракта Нооруз менен Бактынур мусор төгүп келаткан. Үйдөн Асема чыгып калды. Бир маалда: «Бул зымды эмне кыласыз?» — деп калды. «Бердиби?» — деп, жана «Жок, бирөө унутуп кетип калыптыр» десем, күлүшөт. «Она столбанын үстүндө сизди карап күлүп турат баятан бери», — дейт. Эй, позорум патрон болду, тез ачып бергиле деп үйгө атып кирбедимби. Эже деле деп койбой, ол мени карап тура бериптир да күлүп эле. Мен ырас аны көрбөй уурулук кылып жүрө бериптин.